Активист деген кандай болушу керек? Мен ойлойм, ал деген намыскөй болуш керек, өзүн эле ойлобой, сөзсүз мындай патриотический, жанакы Кыргызстандын желегин көтөрүп, Кыргызстандын, например, мен деле бала окутсам, мен да салым кошуп атам да Кыргызстангачы. Жакшынакай окуучуларды окуткум келди. Ошол балдарым деген мен жетпеген нерсеге жетсин деп, юрист болсун, профессор болсун, тиги врач болсун деп ушундай тилечүмүн. Анан көп балдарым ошондой жакшынакай ийгиликтерге жетти. Даже бир балам Америкага чейин химиядан олимпиададан биринчи место алып келди. Анан патриотизм деген ушу деп ойлойм да. Например, мен айыл ичинде балдарды ушинтип атсам, балдарым Бишкекке барып алып, жакшы врач болуп, жакшы эме болуп иштеп жүрүшөт. Ал да Кыргызстандын бир салымын кошуп атышат. Четке мына балам чыгып атат, жанакындай көчмөндөргө барышты.